Салам достор, назарыңыздарда Аралаш медиа. Бүгүн сиздерге дагы бир кызыктуу жана бир аз комедия аралашкан тасманы кыскача баяндап бермекчимин. Сиз шашпай отуруп, мага жакты белгисин басып, видеону аягына чейин көрүүгө даяр болуп калган болсоңуз, биз баштадык. Тасманын башында эле жаш окумуштуу астроном Кейт менен таанышабыз. Ал Subaru телескобу менен изилдөөчүлүк иштерин кылып жаткан учурда сансыз жылдыздардын арасынан бир нерсени байкап калат. Бул жаңылык чынында адамзат үчүн жагымсыз болуп, дүйнөнү дүрбөлөңгө сала турчу нерсе эле. Кейттин түнү бою эсептеп чыгууларына караганда, диаметри 10 чакырымга жеткен өтө чоң комета мейкиндикте түз эле жерди көздөй катуу ылдамдыкта сызып келе жаткандыгын аныктайт. Анын профессору Рэндалл Кейттин мындай жазаган ачылышын укканда, Кейттин баамчылдыгына сүйүнүп кубанып, ошол кометаны Кейттин атынан аташат да андан аркы изилдөөлөрдү жүргүзө башташат. Профессор Рэндаллдын бир топ изилдөөлөрүнө жана эсептөөлөрүнө караганда, бул комета 6 айдын ичинде түз эле жерге келип уруна тургандыгын түшүнүшөт. Албетте кометанын чоңдугу Кейт менен Рэндаллдын жүрөгүн дирилдетип, эгер чындап эле бул комета жерге уруна турган болсо, анда жердин күл талканы чыгып, адамзаттын акыркы кыяматы дал ушул болуп калмак. Ошентип Кейт менен Рэндалл мындай нерсени дароо эле алдын алуунун камын көрө башташып, а дегенде эле НАСАга байланышка чыгышып, өздөрүнүн ачылыш жасагандыгы жөнүндө түшүндүрүп беришет. Анда НАСАнын жетекчиси Кейт менен Рэндаллды дароо эле Вашингтонго келүүсүн суранып, маселени ошол жака Ак үйгө барып бийликке айтууну туура көрүшөт. Анда Кейт менен Рэндалл үй бүлөлөрүнө эч нерсе айтпастан эле Вашингтонго жөнөп кетишти. НАСАнын жетекчиси менен бирге алар Ак үйгө киришип, президенттин кабыл алуусун күтүшүп, бирок президент бул учурда таптакыр эле башка иштер менен алектенейин деген байтор кабылдамада тургандарды бир күн бою күттүрүп кабыл албай коет. Кечинде Кейт менен Рэндалл айласыздан мейманканалардын биринде түнөп калышып, кечинде алар өздөрүнүн үй бүлөлөрүнө телефон чалып сүйлөшүшүп, бирок жанагы маанилүү деп эсептелген комета жөнүндө эч нерсе айтышкан жок. Рэндалл аялы жана балдары менен сүйлөшүп кабар алып, Кейт болсо журналист жигити менен сүйлөшөт. Ошентип эртеси алар дагы да президенттин кабыл алуусун күтүшүп, акыры президентке жана анын баласына жолугушат. Президенттин баласы Джеймс болсо администрация жетекчиси экен. Бирок таң калыштуусу Кейт менен Рэндалл болгон маалыматты айтышкандан кийин президент жана анын администрациясы окумуштуулардын маалыматына күлүп гана коюшат. Президент аларга комета жерге келип урунат экен деген жалган маалыматты ай сайын эле чыгара беришет го. Буга чейинки айтылган нерселердин баардыгы болбой калды. Бул кометаң деле болбойт болсо керек деп ишенбей коюшат. Керек болсо президент жана анын администрациясы бул маалыматты сыр катары сактоого тапшырышат. Ак үйдөгүлөргө баары бир экендигин түшүнгөндөн кийин НАСАнын жетекчиси Тедди биз бул маалыматты прессага жарыялап жиберишибиз керек деп айтат. Бирок албетте президент жана анын администрациясы бул маалыматты сыр сактагыла деп тапшыргандыктан, алар бул маалыматты жарыялап жиберишсе, аларды камап коюшу да мүмкүн. Бирок алдыда боло турчу нерсенин өтө орчундуу экенин түшүнүп турган үчөө тең президенттин буйругуна да каршы чыгып эле комета жөнүндө жарыяламакчы болуп калышат. Байланышыңыз. Башка окумуштуулар менен катары эле генералдык директор Питер дагы чындап эле жерге чоң кометанын жакындап келе жаткандыгын билет. Кейт менен Рэндалл болсо атайын тиле берүүгө барышып, ошол шоудан элге орчундуу маалыматты жеткирмекчи болушат. Бирок ал жерде дагы элдин баары эч кимге ишенбей турган заман болуп калган байтор. Алып баруучулар баш болуп эле Кейт менен Рэндаллдын сөздөрүн чындык катары кабыл алышпай тамашалаша беришет. Анда Кейт ушундай орчундуу маселени көтөрүп чыгып жатышса, эч ким алардын сөзүн укпай жаткандыгына ачууланып, түз эфирден кыйкырынып эле сыртка чыгып кетип калат. Кейт кетип калгандан кийин Рэндалл эмне кылаарын билбей түз эфирде калып, ал деле өзүнүн сөздөрүн элге жеткиргенге аракетин кылды. Интервью аягына чыгып, алып баруучу Рэндаллды жактырып калды байтор. Рэндаллга чай үстүндө таанышууну сунуштайт. Көп өтпөй эле алардын элге жеткиргиси келген маалыматы кандай таркаганы жөнүндө, элдин кандай кабыл алганы жөнүндө маалыматтар келе баштайт. Сыягы эл деле аларды түшүнгөн эмес окшойт. Тескерисинче эки окумуштууну шылдыңдап, алардын сүрөттөрүн ар кандай кылып жасап салышыптыр. Ошондой көрүнүштөн кийин газета, журналдардагы Кейт менен Рэндаллга жардам берүүнү токтотушуп, алар жөнүндө жазбай калышат. Кейттин жигити журналист болгондуктан ал Кейт жөнүндө жазып, ошонун айынан экөө урушуп да кетишти. Ал эми президент жана анын администрациясы жакында боло турган апатты ойлонбой эле, тескерисинче жакында боло турган шайлоого даярданып, өздөрүнүн аброюн эл алдында көтөрүү үчүн ар кандай иштерди кыла башташат. Бирок канткен күндө да Кейт менен Рэндаллдын сөзү элге кандайдыр бир деңгээлде таасирин берип, президенттин кадыр баркы түшө баштаганда ал жаңы планды ойлоп чыгат. Ал Кейт менен Рэндаллды жашыруун маалыматты чыгарып жиберди деп карматып келип, мен силерди өткөндө кабыл албай койгонум үчүн кечирим сурайм. Эми биз бул ишти колго алабыз, баарыбыз биргеликте кометаны токтотобуз деп айтат. Кейт менен Рэндалл албетте президент бул нерсени өзүнүн эл алдындагы кадыр баркын көтөрүү үчүн кылып жаткандыгын түшүнүшөт.
Ошентип президент эл алдына чыгып сүйлөп, бизге учуп келе жаткан эбегейсиз комета чындап эле аныкталды. Биз болгон күчүбүздү жумшап өз планетабызды сактап калабыз. Биз космоско чоң космикалык кемебизди учуруп, ал кометаны жерге жеткирбей, чоң ядерлик бомба менен жартырып, чачыратып жок кылабыз деп айтат. Анан да Рэндалл президентке биз бул нерсени дистанциондук башкаруу менен эле ишке ашырабыз дегенине карабай, президент бул ишти аткаруу үчүн генерал Бенедиктти жөнөтмөкчү болот. Ушул күндөн тарта Тедди, Кейт жана Рэндалл үчөө тынымсыз ар кайсы теле берүү каналдарга чакырылып жатты. Кандай шайтан аралап кетти белгисиз айтор. Рэндалл алып баруучу бири менен мамиле түзүп кетет. Көп өтпөй президент айткан космикалык кемелер учурула баштады. Албетте алардын учуп жатканын бүткүл дүйнө карап турду. Күтүүсүз жерден Питер президентти жалгыз сүйлөшүүгө чакырып, бир заматта эле президент чечимдерин өзгөртүп, космоско учуп жаткан кемелерди артка кайтарат. Ракеталар кайра эле артка кайтканын көргөн элдер эмне болгонун түшүнбөй эле отуруп калышты. Ошондон тарта дароо эле Рэндаллды Ак үйдүн башкы илимий кеңешчиси катары дайындашат. Дароо эле аны министрлердин отурумуна чакырышып, көрсө Питердин планы боюнча ракеталар артка кайтып баары өзгөрүп кетиптир. Питердин айтымы боюнча изилдөөлөргө караганда, аларга учуп келе жаткан кометанын курамында өтө сейрек кездешүүчү минералдар бар экен. Жана ал минералдар өтө көп санда. Питер баарына биз бул кометаны өзүбүздүн планетабызга чукул күтүп алабыз. Андан соң өзүбүз курган технологиялардын жардамы менен ал кометаны жардырып бир канча бөлүктөргө бөлөбүз дагы Тынч океанына кулатабыз. Жана ал минералдарды ал жактан ташып чыккан соң биздин өлкөбүз дүркүрөп өнүгүп өсөт. Эгер биз ошол минералдарды ала турган болсок, Кытайдан бир канча эсе ашып кетебиз. Биз ушундай жол менен гана Кытайдан озуп кете алат экенбиз деп өздөрүнүн саясатын жүргүзө башташат. Анда бул маалыматты Рэндалл Кейт менен Теддиге айтып берсе, Кейт кайрадан ачууланып, бул маалыматты дагы эл билиши керек. Президент элге болгон коркунучту ойлобой, өзүнүн байлык бийлигин ойлоп, дагы да чириген байга айлангысы келип жатабы деп катуу кыйкырып айтып салат. Албетте анын сөзүн көп элдер угушуп, калайман башталып, президентке болгон нааразычылык митинг пикеттер менен коштолот. Мындай көрүнүштөн кийин Кейтти албетте бийлик кайрадан кармап кетет. Элди жөн жерден козутуп, дагы да жашыруун маалыматты ачыкка чыгардың деп Кейтке күнөө тагышып, бирок ага бир шарт коюшат. Эгер Кейт айткан сөздөрүнүн баардыгын артка алып, мамлекетке чыккынчылык кылдым деп колун коюп бере турган болсо, аны камабай эркиндикке кое беришмек. Аны уккан Кейт эч ойлонбостон эле ошол кагазга колун коюп салат да кетип калат. Ошондон кийин Кейт үйүнө кайтып келсе, үйүндөгү ата-энеси дагы аны кабыл албай коет. Анткени Кейт бул кезде мамлекеттин чыккынчысы катары аталып калган эле. Анда Кейт жергиликтүү дүкөндөрдүн биринде иштей баштап, ошол жактан Хилл деген жигитти жолуктуруп жактырып калып, баары бир жакында комета баарыбызды өлтүргөнү калды окшойт. Андан көрө жашап жетишип калайын дедиби айтор. Ошол Хилл менен мамиле түзүп, эч нерсени ойлонбой жашай баштады. Ал эми Рэндалл болсо Ак үйдө илимий кеңешчи болуп иштөөсүн улантып жүрөт. Ал ушинтип теле берүүлөргө интервью берип гана элдин жана бийликтин оюн өзгөртүп, кометадан коргонуунун амалын көрөт. Бирок күндөрдүн биринде Вашингтонго Рэндаллдын аялы келип, ал алып баруучу бири менен мамиле түзүп жүргөн жеринен кармап алат. Ушундан кийин анын аялы эч нерсе дебестен кетип калды. Ошентип дагы күндөр өтүп, акыры Рэндалл Питердин жанагы кометага болгон планы ката экендигин айтуу үчүн камданып Питерге келсе, Питер дароо эле анын оозун басып, өз оюнан кайтпай турганын, эгер бул нерсе ишке ашпай кала турган болсо дагы президенттин администрациясы космикалык кеме менен космоско учуп кетээрин, кандай болгон күндө дагы аман калып башка планетага жетээрин айтып, а сен болсо ушул жерде өлөсүң, эч ким жок караңгылыкта жалгыз өлөсүң деп айтып салат. Ушундан кийин Рэндаллдын да өтө ачуусу келип, теле берүүгө интервью берүүгө чыгат дагы бүткүл дүйнө жүзүндө кыйкырат. Жакында комета кулап жер асты үстүн боло турган болуп жатса, бул жакта бийлик оюнчук ойногондой гана жүрөт. Чынында бул бийлик эмес эле жалаң зөөкүрлөр чогулуп алыптыр деп катуу айтат. Албетте мындай көрүнүштөн кийин Рэндаллды дагы ФБР кармоого алып, Кейтке кандай шарт коюшса, Рэндаллга да дал ошондой шартты коюшат. Рэндалл дагы макул мен чыккынчымын деп колун коюп берип, ал жактан кетип калып, бир нече күн өткөндөн кийин асмандан алар айтып жаткан кометаны көз менен эле көрүүгө мүмкүн болуп калганын байкашат. Кейт менен Рэндалл жолугуп асманды көрсөтүп видеого түшүшүп, жогору жакты карагыла, комета келе жатат деген видеолорду соц тармактарга тарата башташат. Керек болсо Рэндалл дагы бир жолу теле берүүгө жетип барып, ал жерден дагы баардыгына акыр заман болгону жатат, ойгонгула деп кыйкырат. Анда бийлик дагы өз күйөрмандарын топтоп жогору карабагыла, алар силердин эркиндигиңерди чектеп жатат деп демилге көтөрүшөт. Ошентип кометага ишенгендердин саны дагы өтө көбөйүп, комета жакындагандан жакындап келе баштагандыктан бийликти колдоп жаткандардын баардыгы бийлик аларды алдап жатканын түшүнүшөт.
Ал эми бул кезде АКШдан башка мамлекеттер дагы кометаны токтотуунун аракетин көрүшүп, бирок убакыт өтө эле аз калгандыктан баардыгын даярдап үлгүрүүгө мүмкүн болбой калды. Рэндалл Теддини, Кейтти жана анын жигитин кошуп алып, үй бүлөсү жана жакындарынын жанында болуу үчүн жөнөп кетишти. Ал эми Питердин планы боюнча жакындаган кометага ракеталары учурула баштап, бирок а дегенче болбой эле Питердин бир канча ракеталары жарылып иштен чыгып калат. Ошого карабастан анын бир канча техникалары кометанын бетине жетип жайгашып, бирок ар кандай себептерден улам алардын бомбасы эрте жарылып кетет. Жыйынтыгында эч кандай жыйынтык болбой, алар чоң кометаны чачыратып бир канча бөлүктөргө ажырата албай калышты. Президент менен Питер кайсыл жерден жаңылдык деп шашкалактап эле тик учагына отуруп качып жөнөшөт. Ошондо президент Рэндаллга чалып, биз космикалык кемебиз менен учуп кетип жатабыз. Сен өзүңдүн жакындарыңды алып бизге кошулууга мүмкүнчүлүгүң бар деп айтса, Рэндалл президентке өзүңө буйрсун деп бул нерседен баш тартат. Андан соң Рэндалл жакын адамдары менен бир дасторкондо отуруп, тилектерин тиленип эле отуруп калышты. Ал эми дүйнөнүн ар кайсы буручтарындагы миллиарддаган адамдар бир канча мүнөттөн кийин өмүрлөрү соңуна чыгарын түшүнүшүп, жалдырап эле эбегейсиз кометаны карап кала беришти. Эбегейсиз комета болсо чоң күч менен келип, жер шаарын бир заматта астын үстүн кылды. Ал эми космикалык кеме менен качып кеткен президенттин администрациясы болсо, арадан канча жыл өттү белгисиз айтор башка планетага түшүшөт. Ал жакта жердегидей эле жашоо шарты бар болгону менен баардыгы тең ошол жактагы жырткычтарга жем болушту. Тасма ушундайча соңуна чыгат. Достор, видео жаккан болсо мага жакты белгисин басып, дос тааныштарыңыз менен бөлүшүп койгонду унутпаңыз. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө аман болуңуздар.